Базар төгүн соода кылам. Кимге? Балам үчүн. Кабат кабат үйлөр курдум. Кимге? Балам үчүн. Төгүн чачын тойлор кылдым. Кимге? Барам үчүн. Бирок эмне кылдым энем үчүн, дүйнөдөгү эң жакшы адам атам үчүн? Кимге дасторкон жаздым? Балам үчүн. Кээде семирип, кээде аздым. Балам үчүн. Акылдан да аза жаздым. Балам үчүн. Кимдерге жалынбадым? Балам үчүн. Бирок эч нерсе илинбедим энем үчүн, дүйнөдөгү эң жакшы адам атам үчүн. Айландым, тегерендим, тентек болдум. Балам үчүн. Ден соолук дегенден да айрылдым го. Балам үчүн. Балам падыша, мен кедей болдум. Балам үчүн. Данектен магызы ширин да ата эне үчүн. Бирок эмне кылдым энем үчүн, дүйнөдөгү эң жакшы адам атам үчүн? Өзү кийбей кийдирген да энем эле, жебей ичпей мага илинген да энем эле. Аман болсоң болду, балам, дээр эле. Айтың, айткылачы, достор, мен дагы адаммынбы эми? Эмне кылдым бала болуп энем үчүн, дүйнөдөгү эң жакшы адам атам үчүн? Ачууда көп бакырсам да чыдаган жаным эле, көп сүйлөсөм жибиткен багым эле, жарым түндө же таңда келсем ар дайым ойгогум эле. Айтың, эмне кылдым каражан энем үчүн, дүйнөдөгү эң жакшы адам атам үчүн? Дасторкон жаздым өлгөндө энем үчүн, мени балапандай караган бакыт каралдым үчүн. Тирүүлүгүндө сарсаң кылып, өлгөнүдө ыхсан кылдым. Дасторкондогуну ким жеди? Ачтарбы, жетим жесирлерби, гарип мискиндерби, ким? Токтор, тырыстан токтор ашымды жеп, сөз да кылып кетишти. Бой энеси өлгөндө жазды дасторкон. Кара дасторконду: казы, картаң, мейиз, алма, бии, баары бар. Бул намкөр кылган беле энесини мыйман? Тирүүлүк кезинде жок дегенде бир жолу. Тирүүлүгүндө кылбадың маанайын шат, өлгөндөн кийин эмне кыласың кайгырып, сыздап? Эй, түсүң саргаргыл болбо, мискин, факыр. Тирүүлүк кезинде урматын жайга коюшуң керек эле. Эх, эсбас, урса урар эле кудай муну, көрсөтмөкчү болгону да күчүнү. Жер көтөрүп жүрөт го энеси дуа кылганы үчүн. Урматтуу мусулман бир тууганым, эне болот экен. Жаштык кезден биз ата энебизге сүйөнүп, таянып чоңойдук. Бирок өзү таянарга муктаж болуп, чоңойгуп, жаш өткөн учурда балама жүк болбоюн дейт экен, балама жүк болбоюн, сүйөнбөйүн дейт экен, больницага пул жетпей калбасын дейт экен, кой, айтпай эле коеюн бул касалымды, оорумду дейт экен. Эне, ата ушундай мээримдүү болот экен.